Акаев министр Алымкадыр Бейшеналиевди кызматтан кетирүү тууралуу сунушун комитет колдогонун айтты. Жогорку Кеңештин депутаты Жанар Акаев саламаттык сактоо министрин кызматтан кетирүү тууралуу сунушун тиешелүү комитет колдогонун жазды. Министр Алымкадыр Бейшеналиевди кызматтан кетирүү жана ордуна сабаттуу, компетенттүү министр дайындоо тууралуу сунушумду тиешелүү комитет 100% колдоду. Эми кеп өкмөт башчыда калды. Табыпчылыкты пропаганда кылган киши медицина тармагын жетектөөгө укугу барбы деген суроо салды депутат. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаров коронавируска каршы уу коргошундун кайнатмасын даярдап чыккандыгын айткан. Бул кайнатманы саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев журналисттерге маалымат жыйын берип жатып, түз эфирде ичкен. Булак Датка KG.